Статистика боюнча Кыргызстандагы ар бир алтынчы үй бүлө ажырашат. Деги эле жаш жубайлардын ажырашуусу эмне себептен келип чыгат? Анда бул суроонун жообун Бишкек шаарынын тургундарынан алсак, кеттик анда. Үйдүн кожоэкеси аялы көз таап келгенди, ордордуна оокат кылган аял эле болуш керек деп ойлойм. Үйлөнгөнчөсү эле аялдын чыдамы ушуга чейин сактап келет болуш керек деп ойлойм. Көпчүлүк аялдан. Көпчүлүк аялдар сиңире билиш керек. Күйөөсү корсундай жакшы мамиле кылыш керек. Аял десе эле аялдардан дагы өтө чаап кеткендер бар. Эркектерден дагы күйөөсү болот десе корсулдагандар бар. Менин балдарым бар, мен баатыр энем. Тиги анан сиңире билиш керек. Жаш кезде урушка, талашка, таарынычка алдырбай семьяны бузбаш керек эч убакта. Экөөнө тең көз каранды го дейм. Анткени бири бирин түшүнүп, бири бири менен ынтымакта жашаса анда ошондо үй бүлө талаш болуш керек. Бирок ошентсе деле аялдын колунда көбүрөөк го дейм. Билбейт ким. Аялдан го дейм. Аял жакшы, эр жакшы дейт го кыргыздачы. Эми ортодо экөөнүн эмеси сый урматы эметет. Күйөөсүнөн го дейм анда. Себеп ошол күйөөсү башкарат да баарын. Ошо бүт жак жагын карап аялынан деле завист элет эми ал. Аялы ошол үй бүлөнүн эми үйдүн ичинде аял башкарат деп коет го эми. Ошол эми эркектен да аялдан да кетет кыздан да экөө. Экөөнүн тең болуш керек. Эми үй бүлөдө үй бүлө ошол эки адамдан тургандан кийин ошол экөө тең аракет кылыш керек да. Аялына. Себеп аял жакшы болуп, ынтымактуу болуп, аял күйөөсүгө күйөөсүнүн айтканын кылып эметсе аялдан го дейм. Экөөнүн тең. Көпчүлүк аялдан. Мага айта албайм точно. Экөөнүн тең көз каранды. Себеп экөө тең үй бүлөнү экөө тең курган да. Эмне обязательно эркектен эмне атманы? Основной аял менен эркектер экөөнүн экөө тең экөөнө тең көз каранды үй бүлөнү куруучу. Экөө тең милдеттүү бири бирине дегенчи. Туура элеби? Аялдан. Себеби? Она умнее, наверное. И добрее. Экөөнүн тең. Ошондой мен да. Экөө тең жакшы болушу. Аялдан го деп ойлойм. Себеби үйдүн куту аял деп коет го, ошондуктан аял жакшы болсо эр жакшы деп коет го, ошого аял сактайт го деп ойлойм менин оюмча. Аялдан да. Сөзсүз түрдө. Аял деген эне. Энени Чыңгыз айтматып кимге тең экен? Жерге. Жер деген элдин баарын багат, значит эне да. Баарын кармап турган эне. Экөөнүн тең деп ойлойм. Аял да, күйөөсү дагы көз каранды сакташ керек. Экөөнө тең эле категоричный тигинден же мындай деп айтышка болбойт го дейм.